Кыргызстанда тарых жараткан 8 жашар бала чоң атасы менен чоң апасы умрага алып келген Эрланды баарыңыздар тааныйсыздар. Кудай буюрса, дагы тарыхты жаңыртат деп ойлойбуз. Кийинки жылы, кудай буюрса, өзүнүн атасы менен апасын дагы алып келе турган болду, кудай буюрса. Кандай болуп атат, Эрлан, умра? Жакшы болуп атат, сүйүнүп атам. Адамга рахмат айта албаган Аллага шүгүр айта албайт дейт. Чоң атам, чоң апам, менин умрага келишиме себепкер болгон адамдар отурат. Апат Умра компаниясынын жетекчиси Усман Дамла чоң атам менен чоң апамдын билетине төлөп берди. Ал эми менин келишиме себепкер болгон Данияр ажеке, сизге ыраазычылык, Алла ыраазы болсун. Ушунун баарын уюштурган Жоомарт байке, сизге дагы Алла ыраазы болсун. Сапат Умра компаниясы жакшы кызмат кылышты, Алла ыраазы болсун. Алхамдулиллах, урматтуу мусулман бир туугандар, Жомарт ажекебиз бир ай мурун жакшы нерсени Данияр ажеке экөө көтөрүп чыгышты эле. Андан мурун Эрландын видеолорун көрүп, биз дагы жаш балдарга, деги эле жаш балдарга эмес, чоң адамдарга деле таасир калтырган видеолорду видео интернетте да сүйлөп чыкканда, Жомарт ажекем менен Данияр ажекебиз жакшы нерсени көтөрүшүп, бул Эрландын үйүнө барып, чоң атасына, чоң апасына умра жана өзүнө умраны убада кылып келишкен эле. Ошол жерде биз дагы көрүп, ушул жаш 8 жашар баланын тилиндеги Аллах Тааланы улуктаган өтө таасирлүү сөздөрүнөн улам биз дагы четте турбастан, ушул Жомарт ажеке менен Данияр ажекенин жакшылыгына биз дагы кошулуп, себепкер болоюн деп, ушул жерден биз дагы чоң атасы менен чоң апасынын билетин көтөрүп берип, мынакей чогуу умрада жүрүп жатабыз. Данияр ажекем, Жомарт ажекем, аябай жакшы болуп атат. Сиздер интернетке чыкпаган көптөгөн жакшы баяндарды айтып берди Эрлан бизге. Кудай буюрса, келечекте дагы үммөткө пайдасы тийген дипломат, жакшы бир аалым каарылардан, элдин керегине жараган жакшы уулдардан болот деген чоң үмүттөбүз, кудай буюрса. Данияр ажекем деле ушул бойдон калбастан, келечектеги чоң чоң окууларга, ийгиликке жетишине дагы чоң шарттар түзүп берүүнү ниет кылып жатат. Мына ушундай бир жакшы ишти көтөрүп, жаштарга жакшы мотивация берип, ушул иш чаранын башында турган Жомарт ажекебизден да Аллахым ыраазы болсун. Аллахым ушул кылган кызматтарыбызды кабыл кылсын. Ассалому алейкум! Умра сапарыбыз аябай ийгиликтүү болду. Эрландын бул жака келип, чоң атасы, чоң апасы, Эрландын өзүнүн кубанып жатканын биз да көрүп аябай кубандык. Чет мамлекетке чыкканга биринчи сапары болуп, мен ойлойм, мындан кийин дагы башка чоң чоң окуу жайларга чыгып, кудай буюрса, Эрлан жакшы окуйт деп ниет кылып, үмүт кылып, өзүн дагы Эрлан мырзага мотивация берип атабыз, кудай буюрса. Ошон үчүн Жомарт байке ажекеге Алла ыраазы болсун. Сапат Умра компаниясы да жакшы, аябай сапаттуу сапар кылды. Эрланга жакшы ниет кылды элек, эң кеминде чубак ажыдай болуп кыргыз элине кызмат кылат деп. Алды, кудай буюрса, Имам Азам рахмат алейхидей болуп кызмат кылса деп баарыбыз ниет кылып, кудай буюрса, дуба кылып атабыз. Сиздер дагы жакшы дубаңыздарды комментарийге жаза кетиңиздер. Эрландын келечеги кең болуп, өзүнүн артынан көп ыймандуу жаштарды чакырган, берекелүү, элдин керегине жараган инсан болсун деп, сиздер дагы, кудай буюрса, батаңыздарды берип коюңуздар, видеого лайк басып коюңуздар.